Өлемін деп келмей қалған, еремін де бермей қалған, енді кезек Жағалбай сенікі. Сарылеке, сөйлесін Төлеген, сөйлесін. Я бөлмейік сөзін. Алдияр, Ақжайықтың қырғынын көргенім жоқ. Шақырған болсаң естігім жоқ. Өз бетімен жолаушы келіп ем. Бірақ естіген болсам, келерімем, келмеспем. Келсем, кең далаға сен де сиясың. Сен де сиясың. Сендер де сиясыңдар. Тоқтат қырғынды деуге келерем. Оныма құлақ аспасаң келмей қаларым. Оу, қалайық! Жағалбайының айыбы қандығырынға келе алмай қалғаны болса, оған да бір себеп бар шығар. Бірақ мәселе онда емес. Мәселе мынада. Болмашыға өз-өзіміз. Söyleyin alayı, söyle. Өз-өзіміз болмашыға күнде қырылысып жатқанда сырт көз бізді бақпай ма екен? Әрине! Сөз бар ма? Қансыраған елімізге қызықпай ма екен? Қызыққанда қандай? Қысық көзді қиғаш қабақ. Көршің бар бір бүйіріңді. Тістесе, бақсының құмалағындай шашылып кеткен еліміз бар. Күннің шығысынан батысына дейін созылған ламбайтақ жеріміз бар. Сыймай жүрсек екен ау. Сый салмай жүрміз ғой. Менің сізге ең алдымен айтпағым осы еді. И я даже знаю, кто вас настроил. Те, кому мы стали поперек дороги. Те, кто пышет злобой. Кто мешает бедным людям идти путем справедливости и свободы. А кому от нее хорошо, от этой вашей справедливости? Голодранцы твои нас грабят. Это свобода, по-твоему? Так мне она не нужна такая. Знаете что? Люди хорошо знают, кто вас грабит. И до чего же это горько, что у вас, нашего Акына, душа ослепла. Я, понимаешь, приехал, а вас уже нет. Я вас провожу до озера. Надо поговорить об одном деле. Очень важно. Как не смешно вспоминать, но до 3-го съезда комсомола многие из нас с 2-3-классным образованием искренне считали, что учиться – непозволительная трата времени, что есть дела поважнее. Да-да, именно так и думали. А эти слова, сказанные Владимиром Ильичем в октябре 20-го года, были ушатом холодной воды на наши головы. Сейчас мы все учимся. Учимся коммунизму. Все, до единого. Только набросок, но еще 2-3 сеанса, и я закончу ваш портрет. Ведь вы еще придете, правда? Жоқ. Керек жоқ. Керек жоқ. Айтыңызшы. Атымın Нұрбек екенін қантип білдіңіз? Аны конверттен оқыдым. О, Нұрбек Алиевмен қылмыш қылдым. Мен күнәкөрмін. Мен бір чоң қырсыққа қабылдым. Аны ұзартпай біліп алыңыз. Аны сөз қылбаңыз. Ой, Мақо! Артқа жүргенім десе!
Болмушка айланган кыз жибек дастанындагы Төлөгөндүн образы кимдин гана эсинде эмес. Төлөгөндүн ролу бул адам үчүн чындыгында да атайылап ыйгарылгандай туйлат. Ооба, ал роль аны көгүлтүр экранга гана чыгарбастан тасма тарыгына түбөлүк калтырып отурат. Тайбас, өңгөлөрдү өзүндө көргөн ак ниет, чынчыл, боорукер, ошону менен эр мүнөз сапаттарга энчиленген Төлөгөндүн ролу көргөн адамдын бирде жүрөгүн титиретсе, бирде мыкчып, ашыктардын махабатынын кор болушу көздөн ысык жаш тамызат. Режиссер Султан Ахмет Ходжиков тарткан махабат баянын 1967 жылы жарыкка чыгып, калың катмар калкка тартуулаган эле. Андан бери туура 57 жыл өтсө да, дале көргөн адамдын кызыгын арттырып, көрүүчүнү тасма менен бирге кубантып да, кайгыртып да келет. Дал ушул даңазалуу кыз жибек тасмасындагы каарман Куман Нурмаганович Тастанбеков 1945 жылы 10 мартта Казак СССРинин Талдыкурган облусуна караштуу Ак Тау каласында жарык дүйнөгө келген. Тасмада Төлөгөн калмак сарбаздарын жеңип, жеңишине кубанып, кетип бараткан аттын үстүнө тикелей туруп, кубанычтуу кыйкырган жери бар эмеспи? Дал ошол жерин Куман эч бир каскадердун жардамын албастан өзү ойногон экен. Бул чеберчилик анын дасыккан жылкычынын баласы экендигин көргөзүп койгон. Ал эми кыз жибектин ролу үчүн өткөрүлгөн кастингге бери дегенде 500гө жакын кыз келип, арасынан Меруерт Каратаевна Утекешова тандалып алып, ролго бекитилген. Бул туурасында Куман мындайча эскерген жери бар. 500дө кыз кастингге келди. Арасынан кыз жибекти ойной турган сулуу кыз табылбады. Анан бир күнү Меруерт келди. Чачы кара, узун, келбети келишкен. Өзүнө тыккан экенин көрүп көзүм түштү. Аста көз кыйыгымды салып карай бердим. Бир маалда алда байкадыбы, Айтор астыртадан көз кыйыгын мага жиберип, ууртунан жылмайып күлүп койду. Мына ошондо анын жайнаган жамалын көрүп суктанып да, анын сулуулугуна арбалып да калдым. Мен ошондо мына бул нагыз кыз жибек турбайбы деп ордунан тура калыптырмын. Көрсө алгачкы ага болгон махабатым ошондо башталыптыр.
Кыз жибек фильмин тартуу үчүн алгач актерлорду Алматы шаарындагы ат чабыш ипподромунда атка мыктылап мингенди 1 ай үйрөтүшкөн экен. Меруэрт шаарда өскөн кыз болгондугуна карабай, атты чаап барып терс буруп токтогонун көрүп, кино тартуучу топ таңданган экен. Куман консерваторияга тапшырганга чейин айылдагы жергиликтүү клубда 1-2 жылдай сурнай, кыяк тартып иштеген. Sen meni еліктірдің, bir емес бірнеше рет өліп тұрдым. Armanday жалғыз ауыз сөзің үшін алыстан атарып деп келіп тұрмын. Ал бул гана эмес, Түлкү бийгеч опереттасында Флориданын ролун мыкты аткарганы белгилүү. Куман кыз жибек кино тасмасынан кийин жылдызы жанып, бүтүн Союз элине белгилүү болуп чыга келди. Андан кийин ал театр режиссеру Азербайжан Мамбетовдун мектебине келип иштеген. Мамбетов аны ар түрдүү ролдорду берип сындады, чыйралтты. Албетте, театр менен кинодогу роль аткаруунун айырмасы асма менен жерде экендиги ырас. Анткени кинодо роль ойнай албай калса, кайра кайталап ойносо болот. Ал эми театрда кайталоого эч болбойт. Андагы аткарган ролуң чийки болсо чийки, жакшы болсо жакшы бойдон эл кабылдап көрөрү чындык эмеспи? Режиссер Азербайжан Мамбетовдун сынынан тайсалбай өткөн Куман андан соң дүркүрөгөн образдарды ийине жеткире аткара берди. Айтсак, Эңилчек кебектеги кебекти, Кара өзгөйдөгү Наршаны, Кам менен теридеги Теңирбердини, Эне жердеги Касымды келтире ачып берген. Куман Тастанбеков 1969 жылы Курмангаз атындагы Казак мамлекеттик өнөр окуу жайына тапшырып, элдик артист Хадиша Букееванын классында окуган. Ал бир гана кыз жибек кино тасмасына тартылып, театрларда кейипкерлердин образын гана жаратпастан, союздук кино тасмаларга байма-бай тартылып келген. Менин байкем өзгөчө күн, кыш мезгили сугат мезгил эмес. Бул жерге ак куулар учуп келет. Сүйүү жаңырыгы, агамдын колуктусу, элеттик сүйүү, Сен кимсиң чабандес жана башка кино фильмдерде кайталангыс ролдорду аткарган. Демек ал союздук кино тасмаларда, анын ичинде кыргыз керемет аталган бир канча кино фильмдерге дагы чакырга алып, элибиздин кино өнөрүнө өз салымын кошуп келгендигин тана албайбыз. Сен бул сөздү кантип айттың? Ит! Эчтенсе айтпайм. Жок, Бектемир байке! Асия, сага эмне болгон? Өзүң ойлоп көрчү. Өзү ким? Бир дагы документи жок. Бир тиын акчасы, жыртык кагазы жок. Муну абышка баткактан тапкан. Көзүңдү ачып карап көрсөң боло. Мен ага ишенем. Мына мунун ашыкча. Мен аны сүйөм. Атпе, Асия. Өтүнөм сенден. Вертолет учуп келгенде биз туура айтканыбызга ишенесиң. Ооба, туура айтасың. Милиция келип мунун бетин ачат. Бетин ачса ачар. Бирок адамды эмнеге маскаралап атасың? Болчу сөздү айтчы. Вертолет келбейт. Эмне үчүн? Эмнеге? Радиограмма кеткен эмеспи? Жок. Куман Тастанбековдун үй бүлөсү дагы чыгармачыл чөйрөдөн куралган. Тагыра айтканда жубайы менен ал дал ошол биринчи дебюттук тасмасы Кыз жибекте таанышкан. Айтсак, Кыз жибекти ойногон башкы каарман Меруэрт Утекешова болгон. Жогоруда Куман ага Меруэртке тасма тартуучу аянтчада жолугуп, ошондон улам махабат тасмасы тартылып бүтүп, той менен аяктаган экен.
1969 жылдан өмүрүнүн акырына чейин Мухтар Ауязов атындагы Казак мамлекеттик академиялык драма театрында иштеп келген. 1972 жылдары СССР жана Казакстан кинематографисттер союзунун мүчөлүгүнө кабыл алынган. 1976 жылдары Казак СССРинин Ленин комсомолунун лауреатына татып, Оралхан Бокоевдин пьесасы боюнча коюлган «Менин ботом» аттуу спектаклдеги мыкты образ үчүн Казак СССРинин лауреаты болгон. 1982 жылы Казак СССРинин эмгек сиңирген артисти. 1993 жылы Казакстандын эл артисти наамдарын алган. Куман Тастанбеков өмүрүнүн акырына чейин чыгармачылыктан алыстабай, кино жана театр иштерине аралашып, кийинки 2006 жылы тартылган Көчмөндөрдө, 2008 жылы тартылган Махамбет, 2011 жылы тартылган Алдар көсө кино тасмаларына катышкан. Бири кем дүйнө дегенде Куман Тастанбеков 2017 жылы 17 декабрда мезгилсиз дүйнөдөн кайткан. Ак тилегим адалет бала. Тагы бир үмүт сөндү, тагы бир өтөштү. Әкең жылама деп айта алмаса керек. Көп сүрүнгөн, көп алданган экен. Жас тилек калакан жайбет болмады онусу. Ойым косулар дегениме элимдин кулак аспаганда. Кең жерге сый салмаганымызда. Бакытсыз элге бастаушы табылатын бен. Бүйүрдөн кадалган кысык көз, кыйгаш кабак жауың бар деп эдау. Уга алмаганымызда. Ег астындағыны көре алмасақ, соңырымызда. Ақбозат! Белгілі кино жана театр актері Куман Тастанбековтун аркасында Карлыгаш, Томирис, Жибек аттуу кыздары жана уулу Фараби калган.